Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев Батукаевтын мыйзамсыз бошотулушу тууралуу иши боюнча соттун чечимине негизинде УКМКнын тергөө абагына камакка алынды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалым болгондой, учурда 2019 жылдагы Койташ окуялары боюнча иш сотто каралууда. 5-6 октябрга караган түнү болгон окуялар учурунда Бишкек шаарынын 1-май райондук сотуна карата басым болуп, ал баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча токтомго кол койгон. Ал факт боюнча мекемелер аралык тергөө тобу тарабынан сотко чейин көндүрүш иши иликтенүүдө жана аталган токтомду жокко чыгаруу боюнча маселе каралууда деп билдирет УКМК.